Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах Таала чексиз мактоолор, салам саламаттар болсун. Баарыбызга Кудай Таалам тынччылык, аманчылык берип, ушул инибиздин оору сыркоолоруна Аллахтын өзү шифа берип жана ата эне бир туугандарына сабырдуулук берсин. Урматтуу жамаат, мына ушу кылып аткан ишибизди Аллах Субхана Таала өздөрү кабыл кылып, ушунун оорусуна шифа берген болсун, бизди себепчи кылсын. Ушул жана ынтымагыбыз, баарыбызга ынтымак, биримдик берип, ушул бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, дайым ушундай ынтымак, биримдикте жүрүштүктү баарыбызга насип кылсын. Аллах ыраазы болсун кылган кызматыңардан. Ишти баштагандарга, ушул ишке себепчи болгондорго жана ушул ишти жүргүзүп аткан, ушул ишке убактысын, жанын берип аткан бир туугандарыбыздын Аллах Таала эмне жакшы тилек, ой, максаттар менен ушул ишке аракет кылып жаткан болсо, жакшы тилек, ой максаттарына Кудайым өзү жеткизип, дайым Кудай Таалам ушул бөлдөн, кырсыктан, апаттан, илдеттен өзү сактап, элине, жерине, дин исламга кызмат кыла туруп кылып жүрүштүктү жана бул дүйнө, акыретте бактылуу болушун насип кылсын. Баардыгынан Аллах Таала кылган жакшылыктарынан ыраазы болсун. Амин. Алла.